Саламатсыздарбы, Кыргызстан эли, ошонун ичинде мына Ош шаарынын эли! Мына бүгүн биз Манас Ата муниципалдык аймактык башкармалыгы менен «Бар Бол» жоопкерчилиги чектелген коому бир жакшы саамалыкты баштап жатабыз да. Мына бүгүн Манас Ата муниципалдык аймактык башкармалыгында жашаган майыптарга, мындай жакыр үй бүлөдө жашаган жарандарга биргеликте атайын майрамдык белек таратып жатабыз. Биз «Бар Бол» ишканасына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ушул саамалыкты сиздер да колдойсуздар деп ойлойм. Ушу ар дайым ушу «Бар Бол» ишканасына ийгиликтерди каалайбыз. № 4 Манас Ата муниципалдык аймактык башкармалыгы, «Бар Бол» ишканасы тарабынан аймактагы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга, аз камсыз үй бүлөлөргө ар дайым ушундай жардамдарды берип келишет. Бул абдан аябай жакшы нерсе, чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле бизде 3-декабрь ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга «Бар Бол» ишканасынан көптөгөн жардамдар берилди. И башка жеке демөөрчүлөрдү да ушундай кайрымдуулук акциясына чакырабыз.